Dur. Gelecekte Çötölkö'de bilim alıp IT adisi bolunsa mağana Elita Ziregorto mektebinde 9-cu klassı okuyt. Elita bul jağ mektebin açılısın köptön beri kütkönün aytat. Mağa bul mektebin bardığı jağat, sabahtarı jogorku dengelde ötülöt, muğalimderi dağı ayabay опыты чоң. Сабактардын мисалы мага математика, англис тили, информатика сабактары жагат. Ал эми ийримдерден мен робототехникага барам. Ана фортепианага кызыгам. Бул мектепте мен 6-чы класстан бери күткөм ачылышын. Бүгүн ачылышы болгондуктан мен аябай бактылуумун. Мен келечекте IT тармакта болгум келет, программист болуп, жана Японияда окугум келет. Мага деген китеп окуган жагат. Мен акыркы жолу Мезгүл учат деген чыгарманы окугам. Ал жерден жетим бала жөнүндө да китептен мен көп нерселерди алам. Кээде китепке кирип, аякта кайгуу жерлер болсо ыйлайм. Китеп менен чогуу кубанам. Китеп бул менин эң жакын досум деп да айтууга болот. Ысык Көл облусунун Борбору Каракол шаарында Зирек кыздар орто мектебинин ачылыш аземи өттү. Кутбилим окуу тарбия комплексинин бөлүмү катары саналган бул мектеп Ашар жолу менен салынып, ага жеке ишкерлер, жергиликтүү калк жана жергиликтүү бийлик, Адепашат уюму, ЖИА бизнес ассоциациясы ыктыярдуу түрдө демөөрчүлүк кылган. Кутбилим Зирек окуу тарбия комплексинин расмий ачылышын ачып деп жарыялайбыз. Зирек мектебинде сабактар 1 сентябрь күнү башталган. Мектеп жалпы 250 окуучуга ылайыкташып курулган. Азыркы учурда 1 класстан 9 класска чейин жалпы 100 ашык окуучу билим алса, 20 ашык мугалим билим берүүдө. Мектепте окуучуларды кабыл алууда алар менен мугалимдер жүзмө-жүз отуруп маектешүү жолу менен кабыл алышкан. Зирек мектебинин директору Өмүрбек Токтобаевдин айтымында окуучулардын буга чейинки алган билими эмес, мындан аркы билими маанилүү. Балдардын буга чейинки билимин текшерип калат экенбиз да. Балага кандай билим берилди, кандай шартта, кандай мугалимдин колунда, кандай үй бүлөлүк атмосферада окуду, мунун баардыгы балдардын билимине таасир берет. Ошон үчүн биз собеседование кылып эле билимин эмес, баланын жөндөмүн, аракетин, каалоосун текшерип эле, анан баардык окуусу келген окуучуларга кол сунуп жатабыз да. Себеби биздин максатыбыз баланын буга чейинки эмес, мындан кийинки билими. Анан эгер начар окуган бала болсо деле, двоечник болсо деле, бул жака келип, эгер троечник болуп, кийин ударник болуп көтөрүлө турган болсо деле, ошол деле биз үчүн бир жетишкендик да. Жетишкендиктин чеги болбойт. Ошон үчүн начар окуган баланы алып деле колунан жетелеп, жакшы окуган баланы олимпиадник кылып, максатыбыз ар бир баланы кайсы деңгээлде болсо, улам кийинки деңгээлге чыгаруу. Мектеп акыркы үлгүдөгү заманбап техникалар менен жабдылып, окуучулар үчүн керектүү шарттар түзүлгөн. Алдыда Зирек мектебин IT адистерин окуткан Борбор клубуга пландалганын директору кошумчалады. Информатика кабинети, бул жакта ошол 20 окуучуга 20 орундуу компьютерлер бар. Дагы буюрса саны кошулат. Бул алда турган ангар азыр сыртында баннерде сүрөтү турбайбы? Ошол типте ремонт болсо, ашканасы, спорт залы, актовый зал, анан китеп окуу залы жана ошол IT кабинеттери болот да. Анан ошол буюрса эми азыр Кыргызстанда күчтүү программисттер чыгып келатат. Ошолордун башын бириктирип Кыргызстан боюнча окууну каалаган окуучуларды ушул жакта топтоп, себеби Каракол, Ысык Көл жергеси мындай программисттер үчүн өтө ыңгайлуу жер да. Алар мисалы үчүн күндүз эс алат, түштөн кийин жай отуруп иштешет. Жайкысын көлгө барып эс алышат, кышкысын лыжа тебет. Ушул негизи Ысык Көл областы программисттерди кызыктырган жер да. Зирек мектебинде окуучуларды ар тараптан өнүктүрүү жана дүйнө таанымын кеңейтүү максатында сабактардан кийин атайын окуучулар үчүн ийримдер да уюштурулган. Биздин мектепте көбүнчө бош убактыларында окуучуларыбыз пианино кружогуна келет, жумасына 2 жолу болот. Кол музыка, гитара бар, вокал бар, драм кружок бар, теннис бар, шахмат бар, скорочтение бар. Работа техникалары бар. Биздин окуучулардын бош убактылары жок. Мындайча айтканда, баардык убактысы менен берилген, ар бир бош убактыларында өзлөрүнүн азыркы айтылган баардык ийримдер жумасына 2 жолу берилет.
Арылке Бишкек шаарынын тургуну. Ал азыр Кочотуга Зирек мектебинде жатып окуйт. 150 орундуу жатаканада 7-класстан жогорку классын баары жатып билим алышат. Арылкен айтымында Кыргызстандын ар кайсы аймактарынан келген окуучулар аз убакыттын ичинде бири-бири менен бир туугандай жакын болуп калышкан. Бул биздин жатаканабыз. Бул жакта 9-класстын окуучулары жатат. Биз ар кайсы областтардан келгенине карабастан бир бөлмөдө жашап биз үй бүлөдө болуп калдык. Биздин жатаканабыз абдан ыңгайлуу, тарбиячылары мээримдүү. Бул жак мага абдан жагат. Окуучулар сабак учурунда мугалимдердин көзөмөлүндө болсо, сабактан кийин тарбиячылардын көз алдында алар ар кандай коомдук иш-чараларды уюштуруп турушат. Бул жер окуучулардын комнаталары, бул жуунуучу жерлер, атайын душ ванналары. 7-класстын окуучуларынан баштап жатып окушат бул жакта. Ошондой эле 3 маал ысык тамагы менен сабактан кийинки учурларда окуучулар үчүн атайын кружоктор бар. Кружоктордон кийин 2 саат эчүт бар. Эчүттөн кийин окуучулар тарбиячылар менен же мугалимдер менен атайын чай сааты болот. Чай сааттары менен чогуу сүйлөшүлөт көп нерселер. Жана ошондой эле 24 саат бою бул жерде тарбиячылар менен болушат. Ал эми жаңы окуйм, бул жерде жакты деген окуучулар болсо дайым эшигибиз ачык. Зирек мектеби Кутбилим окуу тарбия комплексинин астында жаңы курулуп, жаңы окуу жылында ишке берилди. Окуу комплекске караштуу дагы 2 мектеп ийгиликтүү иш алып барууда. 2012 жылы түптөлүп, алгачкы мектебин Бишкек шаарындагы Байтек Батыр айылында ачып, 40 окуучу менен өз ишин баштаган. Ал эми 2016 жылы Жетөгүз районунун Кызылсуу айылында ачылып, бүгүнкү күндө 230 окуучуга билим берүүдө. Кутбилимге караштуу мектептердин окуучулары аз убакыттын ичинде республикалык жана дүйнөлүк олимпиадаларда алдыңкы орундарды багындырып келгенин Кутбилим окуу тарбия комплексинин жетекчиси Алмамбет Балтабаев билдирди. Биздин 3-чү Кутбилим мектебибиз ачылуу аземинде турабыз азыркы учурда. Буюрса ушуну менен биздин Кутбилим мектептеринин чынжыры 3 мектеп менен толукталды. Азыркы учурда ушул 3 мектепте жалпысынан алганда 10 жыл болду деп айтсак болот. Ушул 10 жылдын ичинде биздин бүтүрүүчүлөрүбүздүн көргөзгөн жетишкен ийгиликтерине орто экзамендеринен байкасак болот, мамлекеттик орто сынактарынан байкасак болот. Андан кийин дүйнөлүк же болбосо республикалык олимпиадаларынан деле Кутбилим окуу тарбия комплексинде окуган окуучуларыбыз жакшы-жакшы ийгиликтерди эмне кылып келе жатат, көргөзүп келе жатат. Кутбилим окуу тарбия комплексинин жетекчилиги эми мындан ары да өлкөнүн башка аймактарында ушундай мектептерди ачууну пландап жатканын белгилейт. Азамат Ибраимов, Жолборисбек Пайзылдаев, Марал телеканалы, Ысык Көл облусу.